Ассалому алейкум, кыргыз элим! Бүгүнкү журтубузга келген каатчылык мына Алладан келген бул чоң сыноо болуп атат. Ушул каатчылыкта ошол илдетти элибиз бүгүнкү күндө абдан мындай биримдикте, ынтымакта жеңип кетет деген бизде чоң үмүт бар. Кудай буюрса, мына руху кыргыздын ушу күчү абдан билинип турат. Кудай буюрса, ошондой дем бүт кыргыз элине таркап, ушул Алла колдоп, ушул илдеттен жакшынакай ынтымакта жакшынакай чыгып кетели. Ошого мына биздин чыгаан жигиттерибиз, мына «Кайрымдуу бол» деген фонд бүгүнкү күндө жакшы иштерди кылып атат. Ошонун баарын биз, мына депутаттар, саясатчылар, жалпы ишкерлер колдойбуз. Кудай буюрса, ушул фонддун дагы келечеги кең болсун. Ушул бул фонд аркылуу биз бүгүнкү күндө биригип, жакшынакай бир ийгиликтерге чогуу жетели. Алла дайыма ушул фонддогу кимдин берген ырыскысын ушул дайыма ушундай ырыскыларына береке берсин, өнүп өссүн. Ошол негизинде биз, Кыргызстан, мына ушул дүйнөлүк каатчылыкта баардык дүйнө элдерине үлгү болгудай бололу. Ушул кайрымдуулук фондунун «Элден элге» деген демилгесин абдан колдойм. Буюрса, ушул Алла ушул кайрымдуулук фондундагы жигиттерге, биздин азаматтарыбызга ден соолук берсин, ийгилик берсин, берген ырыскыларына береке берсин.